Ассалому алейкум, момун бир туугандар, YouTube көрүүчүлөр. Анан могу кээ бир подписчиктер суранып атат неме деп. Сенин кээ бир видеолоруң, каналга киргенде сенин видеолоруң чыкпай, башка видеолор чыгып кетип атыр дейт да. Анан мен каналыма киргенден кийин толук видеону жана адрес менен, число менен киргизем да. Ошону көрүш үчүн мына үйрөтүп коеюн сиздерге жакшылап. Мисалы, киргенде «Турар ТВ» деп мынакей издейсиздер да. Анан монтип эле чыгат да «Турар ТВ» депчи, мына мынтип бияка аралашма болуп, ушундай болуп калат. Негизи мындай киргенден кийин дагы моуну көрдүңүздөр да, мына ушуну басасыздар. Ушуга киресиздер. Киргенден кийин мына могу жерде «Видео» деген бар, мына моуну, ошону басып, ушуга кириңиздер. Анан мынакей ошондо толугу менен чыгат да менин видеолорум, числосу менен. Мынакей, 18 часов назад, 20 часов назад, ушулар саатына карап, күнүнө карап билесиздер да видеолорум качан киргенинчи. Катары менен, толугу менен чыгат. Бул жерде жалаң менин видеолорум, башка видеолор аралашпайт бул жердечи, только меники. Анан эгерде жалаң көк бөрү, жалаң мал базар или жалаң жума баям көрөм десеңиздер, аны табыш да оңой да. Бул жердечи мындай кылып койгом. Бул жерде мынакей «Плейлисты» деген бар. Ошо «Плейлист» дегенге кирсеңиздер, мына бөлүп бөлүп койгом папкалардычы: жайылган ынтымагы, Нооруз деген папка, жерден суу чыгаруу, машина базар, көк бөрү папкасы, бала саруу папкасы, ислам, мал базар папкасы. Мына ушундай папкаларды бөлүп бөлүп койгом да. Ушуга кирсеңиздер, жалаң мал базарды көрөсүздөр. Мынакей, жалаң мал базарлар бул жердечи. Мынакей, ушундайды көрүп, мына ушинтип кирсеңиздер болот каналгачы. Анан «Турар ТВ» деп киргенден кийин эле ал толугу менен аралашып кетет, менин видеолорум катары менен да чыкпай калат да бул жерденчи. Ошол муну ар бир видео киргизген сайын киргизип турайын, эмесе буну көрбөгөндөр да бар.